парламенттик башкаруу системасына өткөнүбүздө биз баарыбыз уже түшүнүп атабыз азыр. Эң алсыз бул саясий партиялар болуп калды. Анткени саясий партиялар парламент түтүптөп, парламент өкмөт түтүптөп атат да. Саясий партияларда тажрыйба жок, саясий маданият жок, партиялык маданият жок, партиялык идеология жок болуп, партиялык ички тартип жок. Партиялык демократия жок болгон мына кесепетин биз көрүп атабыз, акционердик коомго айланып калды келген партиялар. Муну эске алышыбыз керек. Келечекте ушул президенттин негизги максаттарынын бири болуп ушул парламентти күчөтүү, бирок ошол эле убакыттан иретке алып келүү болуп эсептелет да. Сөзүмдү бир эки гана маселеге бөлгүм келет. Мен ойлойм, биз бөлүнүп бүттүк го Кыргызстанда. Эми биригүү убактысы келди, бирге басуу, бирге өнүгүү, бирге бир ынтымакка чакыруу. Акаевдин кеткенине 12 жыл болду. Акаевшыл деп биз дагы эле тилдеп жүрөбүз. Бакиевдин кеткенине 7 жыл болду. Бирөөлөр биз Бакиевчил деп тилдеп жүрөбүз. Отунбаевдин кеткенине 6 жыл болду. Бүгүнкү күндө Отунбаевчылар деп жүрөбүз. Эртең Атамбаев кетсе Атамбаевчылар дейт да. Ал кандай кыргыз эл? Биз эң биринчи аныкы мунуку эмес. Эгерде бийлик жөнүндө сөз болсо, профессионалдык деңгээлине карата мамиле жасашыбыз керек. Жаңы элитаны даярдашыбыз керек. Аларды ушу эски тажрыйба менен аралаштырып, мамлекеттин бир өнүгүүсүнө өбөлгө түзүшүбүз керек. Бул биринчиси. Экинчиси шайлоонун жыйынтыгы. Мамлекетти биримдикке алып келеби же талаш тартышка алып келеби? Ал сөзсүз түрдө ошол борбордук шайлоо комиссиясына, аткаруу бийлигине, саясий элитага, анан эң негизгиси шайлоочулардын өзүнүн көз каранды болот. Шайлоонун жыйынтыгы эл тааныш керек эң биринчи. Экинчиден ошого чыккан атаандаштар тааныш керек, саясий күчтөр тааныш керек. Мына биз ошондо гана мамлекетти бир биримдикке чакырып, өнүгүүгө өбөлгө түзөбүз. Биз азыр программа айтып атасыңар, программалардын баары чыгат, аны кооз жазып койсо болот. Жаза турган адамдар да бар, алар да азыр тизилип турат ар бир партиянын жанында. Мынамынча төлөп берсеңер, моундай кылып сонун программа жазабыз деп. А мен ойлойм, президент болом деп келген кишинин ички өзөгү болуш керек, анын чечкиндүүлүгү болуш керек. Ал ошол оор жүктү көтөрүп кете алам деп ал баардык жагын адис боло албайт. Бирок президент болгон адам чечкиндүү болуп, милдетин албай илдетин алгандай болуп ошону чечип, элди биримдикке чакырып, ынтымакка чакырып, анан жакшы өбөлгө түзүп бериш керек баардык тармактар бирдей өнүккөнгө. Мен муну ушул негизги максаттардын бири деп эсептейм. Анан акыркысы сөзүмдүн аягында азыр биз мына ушул жерде отурганда бир топ ойлор айтылды да мына шайлоо процессине. Кээ бирөө айтып атат, мына Арслан Малиев айтып атат, электрондук почетту көргөзбөй туруп анан бюллетенди санап туруп анан кийин чыгаралы депчи. Андай болбойт. Мен айтып коеюн мына бир нерсени. 2015 жылы премьер министр болуп турам. Ошондо бир эки орган атайын кат жазышты. Президенттин атына, менин атыма. Мына Таттуу Мамиталиева билет. Мына биометрика менен барсаң абдан чоң тобокелчилик болот, мындан отказ берип мурунку мыйзамга түшөлү деди. Жогорку кеңештин чукул сессиясын чакырып, аны жок кылып, кайра эски мыйзамга келели, ошону менен өткөзөлү деди. Ошол жерден чоң чогулуш болду, президент менен чогуу отурдук. Мен ошондо айттым, биз ага бара албайбыз. Эгер биз ага барсак, жыйынтыгын тааныбайт. Шерменде болобуз. Элдин астында, эл аралык уюмдардын астында. Ким жоопкерчиликти алат деген мен айттым, мен жоопкерчиликти алам. Премьер министр катары. Ошол тизмеге, жанагы биометрикалык маалыматка. Ошол жерден укуктук дагы. Анан кийин саясий дагы жоопкерчиликти алып, биз мындан башка жолго бара албайбыз. Ошону менен кеттик. 8:35 мүнөт өткөндө парламенттин жыйынтыгы чыкты. Бардык партиялар ошону таанышты. Анан эми азыр илимдер техниканын, илимдин техниканын багыты, биз ошолордон отказ берип анан каякта кайра эле баягы кагазга деп кагазды зордуктап туруп
ошол шайлоо комиссиясына кирген көзөмөлдүн баарын кууп чыгып туруп жазып туруп анан кийин колубузга берип коет мынакей. Биз 2007-жылы билебиз, 2010-жылы да билебиз кандай болгонун, пачкалап салгандарын, пачкалап салгандарын. Биз ошон үчүн мен ойлойм да, артык кылабыз деп тыртык кылбайлы. Шайлоо комиссиясынын башчысы минтип айтты, эгерде коомдук көзөмөл кылам десеңер серверге, биз макулбуз деп. Мына биз ушуну алышыбыз керек, коомдук көзөмөлдү коюшубуз керек, ошонун технологиясын, тартибин иштеп чыгышыбыз керек. Бул биринчиси. Экинчиси, жанагындай IT аудит кылышыбыз керек, көз каранды эмес. Мына биз ушуга баралы. Үчүнчүсү, саясий партиялар катышкандар альтернативти онлайн ушул борбордук аянтка чоң экранды коюп коелу дагы, анткени ар бирде бирден алардын көзөмөлдөрү болот, ошолор чыгарып турсун, альтернативтик онлайн да коюп коелу. Ошону менен бириктирип мынакей шайлоонун жыйынтыгын тааныйлы.